Сооротуучу Кудай. 16 декабрь. Өзүңүзгө бут кийим сатып алганы базарга барсаңыз, сизге бир бут кийимди сунуш кылышты дейли. Алып, кийип көрөйүн десеңиз, сыдырмасы сыдырылбайт, бузулуп калган. Астын карасаңыз, таманы ажырайын деп калган. Сүрүлүп, өңү да өчүп калган болсо, ошондой бут кийимди алат белеңиз. Албетте албайсыз. Мен дагы алмак эмесмин. Андай буюмга эч кимдин акча төлөгүсү келбейт. Акча төлөп жатсак, жакшысын карайбыз да. А билесизби, Кудай кандай баалайт? Адамзат толугу менен баардык жагынан, моралдык жактан, руханий жактан бузулуп, таптакыр жараксыз болуп калган. Бирок ошого карабай, Кудай биз үчүн өтө кымбат баа төлөдү. Ыйса Машаяктын кымбат каны биз үчүн айкаш-чыгашта төгүлдү. Эч нерсеге жарабаган бизди кабыл алып, кечирип, тазалап, өзүнө бала кылып алды. Эми Ыйса Машаяк аркылуу эч нерсеге жарабай бузулган биз, Кудайдын мурасчылары, таптаза болуп калдык. Мындай деп жазылган: кылмыштарыбыздын айынан өлгөн бизди да Машаяк менен бирге тирилтип, Машаяк Ыйса аркылуу асманга отургузду. Кудайга даңк болсун.